Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва бар. Туугандар, Москвада жүргөн мекендештер, бир эскертүү менен чыктык, эскертип коелу деп. Азыр өзүңүздөр билесиздер, учурда Москвада абал тынч эмес. Негизи эле айрыкча центрде жүргөнүңүздөрдө этият болуңуздар. Азыр орустардын арасында дагы ар кандай баягыдай провокационный иштер болот, акциялар болот, митингдер болот дегендей. Ошолордун бири кечээ Манежная площадьта болуп өткөн. Ошондой учурларда колдон келсе ошондой жерлерге барбаңыздар, себеби ал жерде териштирбей эле ошол полициялар сиздерди кармап, отделенияга же Сахаровага алып кетиши мүмкүн. Негизи эле мигранттарга ал жерде толугу менен кысым жасашы мүмкүн. Андан сырткары чекеден текшерүү болот. Сиздерге видеосун көрсөтөбүз. Девушки, за что вас задержали? За то, что нет паспорта. Отдайте мне мой паспорт. Садитесь. Забирайте. Забирай, забирай. Мына, туугандар, видеодо көргөнүңүздөй, ушундай учурларда колдон келсе ушундай жерлерге барбаганга аракет кылыңыздар. Ар бирибизди бөтөн элде, бөтөн жерде бөөдө кырсыктан Аллахым сактасын. Үйгө эсен аман кетип калалы. Өзүңүздөргө сак болуңуздар, документке так болуңуздар. Аман жүрүңүздөр, туугандар. Урматтуу мекендештер, сиз чек арага ишенимдүү барууну же кирди чыкты жасап, таза документ менен жүрүүнү кааласаңыз жана эмгек келишими боюнча жардам керек болсо, анда ишеничтүү айдоочу Замирбек кызматта. Ортомчусуз чек арага өзү алып кирип, алып чыгат. Заманбап комфорт машинада жылуу, жумшак барып келесиз. 24 саат WhatsApp менен байланыш: 8 926 752 46 01, Замирбек.